Бул жылы облус борбору Нарын шаарында 44 көчө оңдолот. Анын 42сине жеке демөөрчүлөрдүн каражаты жумшалат. Ички жолдордун жалпы узундугу 18,5 чакырымды түзөт. Учурда Байетов, Акмөр, Чоробаев жана Мукамбет уулу Улан көчөлөрүндө жолдун негизи жасалууда. Шагыл материалын түшүрүп, жолдорду кырып, тегиздеп жасап атабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде шагылды түшүрдүк. Бул азыр түздөлүп туруп, суу себилип, тапталат. Жолдун негизин жасап атабыз. Буюрса, негизи жасалып бүткөндөн кийин асфальт төшөйбүз деген ойдобуз. Ал эми республикалык бюджеттен жасала турчу көчөлөр булар борбордук Ленин жана Сагынбай Орозбак уулу көчөлөрү. Ленин көчөсүн алсак, Хан Теңири тойканасынан тарта интернат аймагына чейин 9,5 чакырым. Сагынбай Орозбак уулу көчөсүнү шаардын батыш чөлкөмүндөгү мурдагы райондук ооруканадан Жаңы жол аймагына чейин созулуп, узундугу 1 километр 280 метрди түзөт. Ошондо өлкө казынасынан 11 чакырымга жакын жолго асфальт басылат. Биз тиешелүү келишимдерди түздүк. Бизге тиешелүү болгон жанагы жолдорду кеңейтип берүү, мыйзамсыз курулуштарды бузуу иштерин учурда жүргүзүп атабыз. Анан азыр эле ушул жительдер келип атат, канализация тартып алсак, суу түтүгүн тартып алсак депчи. Вот ошондой маселелердин баардыгын комиссионный карап, жеринде чечип атабыз, иш кызуу жүрүп атат. Бул иштерди аткарууга Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын алдындагы №8 жана №41 жол тейлөө мекемелери тартылган. Бирок ишканалардын техникалары эскиргендигине байланыштуу жаңысына муктаждык бар. Ошо 700дөн ашык техника келет буюрса. Мына азыр уже астыңкылар келе баштады да. Буга чейин болсо 32 техникабыз келген, азыр 265 техникабыз мына жолдо келатат. Андан сырткары дагы буюрса, бул 2-3 жылда бир жакынкы аралыкта эле буюрса дагы 453 техника келет буюрса. Анын баары тең келгенден кийин ошо биз ошо по заявкам, по областям, жети областка бөлүштүргөнү кылдык. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Нарын филиалына 2023 жылга 106,5 чакырым жолго асфальт төшөө каралган. Капиталдык салымдар беренесине Нарын — Байетов унаа жолунун 31 чакырымы да кирген. Ал эми Байетов — Кош Төбө жолунун 5 чакырымы жасалып, калганы кийинки жылдын тизмесине кирет. Аны ошо келерки жылга караштырабыз. Быйыл болсо ошол бир канча, 5 километр былтыр, быйыл каралса керек эле, азыр ошо 5 километрин салабыз да. Нарын — Байетова деген 120 чакырым жолду өзүбүздүн күчүбүз менен, Кыргыз автожолунун күчү менен баштап атабыз. Мына келерки жумада баштап калабыз буюрса. Жумгал боюнча өзүңөргө белгилүү болгондой, Север юг деген ошо немеси жүрүп атат. Аякта иш жакшы жүрүп атат да, кызылда жүрүп атат да аяктачы. Тизмеге кирген жолдорду оңдоп түзөө бир жуманын ичинде башталат. Иш президенттин жеке көзөмөлүндө. Гүлзат Мокенова, Жеңиш Абдылдаев, «Өлкө деми».